ЭАЭПТИН 18 техникалық регламентіне толық қанду кирігі атқарушы бейлік даяр. Учырда ел аралық стандартқа жоу берген 4 лаборатория Баткен, Талас, Балықчы жана Карықол шарында құрылуда. Аға мамлекеттен 172 миллион сом бөлініп, қошымша 12 лаборатория капиталды оңдаудан өтуді. Жаңы лабораториялардың өзгөчөлігі оор металдарды текшеріп, Калбасанын курамын анықтай алат. Муну ветеринардык жана фитосанитардык кызмат айтып, ишкер сертификат алууда кыйналбайт деп кепилдик беришет. Элементтерди жана антибиотиктерди табылган, мышьяк табылган эмелер болот да. Ушундай учурлар болуп калышы мүмкүн жанагы сүттү экспорт кылгандардан. Бул деген ар бир предприятиялар жана реестрге кирген предприятиялардан гана ошол территория таможенный союзга чыгып атат да. Ошол требованияларды жанагы мынау технический регламенттин требованиясына карата биз сакташыбыз керек да. Эгерде биз ошону сактабай калсак, ал жерден ошондой жанагындай зыяндуу бир элементтер таап калган болсо, алар ошо проблема кайра кайтарып артка жибергенге. Биз азыр ошол мамлекеттер менен макулдашып, ондон өткөн көрсөткүч менен лабораториялардан текшерип алдын ала ошондой вопростор чыгып албас үчүн андан кийин гана чыгып атышат да. Эми өлкө аймагында иштеген ишкерлерде техникалык регламентке баш ийет. Мында тиешелүү тармакка кайрылып, декларацияны өндүрүүчү өзү жасап, каттоодон өтөт. Алгач экспортко чыккан товардын коопсуздугуна кол коюлуп, көлөмүнө чектөө болбойт. Башкысы жергиликтүү продукция мурункудай көрүнгөн таңактоо менен кетпей, ЭЭПке киргизген эрежедеги жасалга менен сатыкка чыгат. Мисалы, продукция 12 августка чейин эч кандай шайкечтик баалоо өтпөгөн. Дан бир жыл колдонсо болот. Улуттук мыйзам менен шайкештик баалоодон өтсө, дан бул сертификаттар 2 жылга дан колдонсо болот. Техникалык регламент жалпы эрежени карманат. Мисалы, тигүү тармагында ишкерлер лицензия алышы керек. Бул товарга кепилдик берип, биримдиктин базарына чыгууга мүмкүнчүлүк ачылат. Бул өндүрүмдүн коопсуздугун көзөмөлдөп, ата мекендик продукциянын сапатын тастыктайт. По правилам наш производитель едет. Ишкер өзүнүн өндүргөн продукциясын ЭЭПтин базарына алып чыгуу үчүн керектүү декларацияны өзү жасатышы керек. Аны өлкө аймагында жайгашкан эл аралык стандарттагы лабораториялар товардын сапатын текшерип, тех регламенттин чегинде сертификат берет. Учурда өлкө аймагында 35 лаборатория толугу менен даяр. Эгер коюлган талаптар толугу менен ишке ашса, өлкө бир жылда 50 миллиард сом киреше табышы ыктымал. Бул үчүн айыл чарба тармагын жандантып, жергиликтүү дыйкандын жашылча жемишин дүңүнөн биримдиктин базарына чыгарууну өкмөт өзү көзөмөлдөшү керек. Мындай пикирди экономисттер айтып, бийлик менен ишкер бир багытта иштөөсү жыйынтыктуу болот дешет. Өткөн жылга караганда 1,5 эсе ашык болот. Портезе менен караганда, баарысын жалпылап караганда. Бирөөсөйлөрү былтыр караганда 1,5 эсе өсөбүз да. Түшкөн доход тиги былтыркыга алгандан бул экспортко чыгарган продукция 1,5 эсеге өсөт да. ЭАЭПТИН 18 техникалык регламенти 12 августта толук ишке кирет. Анын 8 регламенти тамак аш азыктарына тиешелүү болсо, калганы жеңил өнөржайга багытталган. Муну ишкерлерге түшүндүрүү үчүн аткаруучу бийликтин эшиги ишкерлерге ачык. Алдыда аймактарды министрликтердин өкүлдөрү кыдырып, дагы түшүндүрүү ишин улантышат. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары.